Капец. Мынаны бала тартып жөнөтүп койгон анан. Тагдырдын оор түйшүгүн тарткан үй бүлө. Кырсыкка кабылып, 4 жылдан бери төшөктө калган Бакыт Мамытов. Ошолдо мына бут мынандай бешикке окшоп сермеп турат, эки бутум тең мынандай болуп турат. Коомчулуктун колдоосуна муктаж болгон жаш үй бүлө. Только меники позвоночник жеткен да, позвоночник. Мен взрывчатканын үстүнө түшүп калганмын, алты этаждан түшкөнмүн. Ошолдо бийиктен түшүп кеткенмин. Ошолдо дракон лампанын чекелерин, бутактарын кесип аттык эле. Ошолдо мына бир бутум гипс болгон, балтадай тийген, сөөккө жеткен эмес, только открытый болгон, мынанча болгон. Ошолдо мына бут мынандай бешикке окшоп сермеп турат, эки бутум тең мынандай болуп турат. Ошого жардам сураганы, ошого катын жөнөттүм эле. Ого чейин, одан кийин мен өзүм иштеп жүргөм, буларды багып. Анан мына кырсыкты болуп, анан кийин жатып калдым, 4 жыл жаттым. Көп да отура албайсыз? Отурсам, 5-10 мүнөткө жетпей отурам. Отурсам, кайта отурсам, кабыргага күч келет. Тамак? Тамакты нормально, тамак орточо эле жейм. Отуруп кичине тамакты алып келип беришет, мына жерде жеп жатам. Көп отура албайм только. Ошого сураганга, жардамга сурадым да. Ошого, ошол үчүн башым ооруйт. Жылганда башка дагы жегенмин. Экинчи группа инвалидмин. Мына азыр дарым да жок азыр. Покойго дары ичем. 89-жылкымын, 33 жаштамын. Ошо турмуш курганыбызга ушу жолдошум экөөбүз ошо 10 жыл болду. Эки баланын энесибиз. Анан кийин ошо жолдошум ушундай кырсыкка учураганына ошо 4 жыл болуп атат. Бутуна тура элек. Анан ошо 4 жылдан бери? 4 жылдан бери, ушул 2019дан бери ушул акыбалда жатат. Анан балдак менен туруп басат кичине анча мынча. Анан жашоо турмушубуз ушундай. Анан туалетке десек, туалетке анча мынча чыгат кээде. Анан кийин мен өзүм алып барып эмне кылам. Туалет жок бул жерде? Бар, сырткарыда да. Ошо буга бул чыга албайт, ошо 100 метр алыстыкта болуп калат. Бугачы басканда оорлук келип калат. Анан мен өзүм алып барып төгүп, эмне кылып келем. Анан ушуларды карайм, өзүм иштечү элем. Азыр кышында үйдө отурам ушуларды карап. Анан жазында иш башталат ушинтип. Өзү каерде иштейсиз азыр? Мен өзүм Новай паркта дворник болуп иштейм. Ошо жолдошум жыгылгандан баштап, 2019дан баштап иштеймин. Ошо келем, булардын тамагын эмне кылып коюп, кайра кетип, ошентип иштеп жүрөбүз. Ошондой иште иштейм. Анан буларды азыр жөлөк пул чыгарып алгам. Жөлөк пул дагы жетпейт экен, айлыгым деле жетпейт. Айлыгым 9000. Жардам бериш, ошо неме болуп, иш жок, арендаторлор жабылып калды деп жардам бере элек. Анан буну жыгыткан өзбек киши дагы колунан келишинче жардам берип атат. Ал тынбай эле сурап, акыбалы кандай, буяка апарайын, ояка апарайын дейт. Эми ол дагы аракет кылып, аракет кылайын дейт, бирок аракети жетпей атат анын делечи. Мен деле аракет кылам, ар эле кылам. Анан. Жаңылыктардан угуп калчу элем, ошо кайрымдуулук фондуна кайрылсамбы, эмне кылсам деп жүрүп, акыры баары кайрылдым да, элдерден жардам сурайынчы, жардам берип калаттыр депчи. Жумуш менен только дарактарды кыят элем. Ошолдо дракон лампаны алмаштырабыз деп атканда, ошолдо вышка воздух жагынан отказ кылып берген. Мына буларды мен өзүм багат элем мурун. Эки иш кылып жүрүп, арабада түртөт элем. Түнкү саат 12де барып алып. Одан кийин берки паркка түшүп кетет элем. Новый паркка иштеп, ошол жерде иштеп, ошо 44 жыл болду жаткан, төшөккө жаткан. Балдак менен секин басам, төлөт алыс. Ошого. Азыр эми ошо каражаттын жетишсиздигинен. Кагаз жетиши бул только мен түшө элексиз. Түшө элекмин. Жыгылгандан бери бир жолу түшкөм, ошончо түшө элекмин. Полный кагаздары мына киленкада полный кагаздары бар. Биринчи жолу түшкөм, ошондо жыгылгандан бери түшө элекмин. О дагы 6900 сом экен. Бир түшүү. Мен мындайда кабыргада магнит болот, ондайга түшкөн болбойт экен. Темир коюлган да мага кабыргага. Мен баягыдан көтөргөндө вычатканын үстүнө белиме түшүп калганмын. Белимдин аркасында мындай отурганда мындай домпоюп турат белим. Ошо Алладан сурап атам, жардам бергилечи деп. Каражатым жок, эч жака бара, туалетке зорго барам дейм. Катыным төгүп келет. Ошого эки балам өзүм карайм. Ошого жардам бергиле Алладан. Тамак ушу айлыгымы жеткирем эптеп. Өзүмө нарыкка беракка саттап, мынага дары дармегине баш ооруганда дары алып берем. Анан буларга тамак ашына дагы эми эптеп жеткирем, аракет кылам. Пособияны мына балдар, мына пособия деле жетпейт экен, бирок ошентсе деле кичине жеткиребиз. Айлык тигичеңди анан ошентип кыйладан эмне кылабыз да. Ошондо сарптап аз аздан иштетип турабыз. Анан кышында эми азыр эч кимде эмне кылбай калды, ошо жардам берсе берет эле ошо ишканадагылардан. Акча берсе ошо унпун алабыз, майда чүйдө алабыз. Баары ошентсе деле жетпейт, ошентсе деле эмне кылабыз. Анан ушуларды карап, эмне кылып отурам да үйдө. Үй өзүңүздөрдүкү эле? Үй өзүбүздүкү, анан услугасы ушул, анан отопление койгон, отоплениясы ушу үйдү ысытпайт. Өзү ысыйт, бирок үйдү ысытпайт анан. Чоңбу же билбейм. Анан сууларыбыз деле ушу өзүбүздө жана эшикти ташып киребиз. Ушу бул жатакана болгон үчүн баардыгы эшикте экен да? Ушундай. Бир комната. Ооба. Эшигин өзүңүздөр эле ачып алгансыздар? Эшигин өзүбүз эле, раматылык кайнатам өзү не кылып ачып койгон экен, ошого ошол жерден не кылып койгонбуз. Ошо бул эшик коюлган эмес эле. Анан ушинтип жүрөбүз. Анан мен өзүм үй бүлөм жардам бербейт, өздөрү менен өздөрү, булардын деле үй бүлөсү, жолдошумдун деле үй бүлөсү өздөрү менен өздөрү, эжелери, акелери. Анан мен өзүм атам, апам жок, алардан не кылайын десек. Анан булардын жолдошумдун апасы деле бар эле, азыр үйдө жок, Жалал Абадка кетип калган. Ошо Жалал Абадтан болосузбу ака? Жалал Абадтан болот ошо. Өзгөндөн болом. Өзгөндөн. Өзгөндөн кыз жыйкандан. Апам өзү Көк-Арттан болот. Көк-Арт. Ошентип турмуш курабыз, ушинтип тиричилик кылабыз. Ушу багат элебиз, мындай айтканда, чынын айтканда. Ушу багып не кылат эле бизди. Ушу жыгылгандан бери өзүм иштейм, өзүм багам ушу эки баланы. Ушинтип жүрөбүз. Урматтуу жарандар, ушу жолдошума кайра ушу калбына, бутуна турушуна келишине ушу 200 000дей акча керек болуп атат. Ушундай акча сарпталат экен. Ушуну эме кылып, ушу коомчулуктардан сурайт элек жардам катары. Колуңуздардан келишинче жардам сурайбыз ушу. Кандай, жакшыбы? Иштер жакшыбы? Келип мына жерге. Менин атым Абдымалик, мен журналистмин Ош ТВдан. Бул эже кечээ барып, ушу сиздин состоянияңызды түшүндүрүп, жашоо турмушту айтып кеткен. Анан мен дароо эле мына Жоламан деген бала бул кайрымдуулук иштерин жасап келген буга чейин. Анан дароо эле ошо курк барбай, Жоламан өзү «Үмүт жарыгы» деген кайрымдуулук фондду жетектейт. Анан ошол кичине болсо дагы элдин аманатын жеткирип атат. Анан негизи эле ошо сиздерге эже биздин телеканалга кайрылган, ошо сизге операцияңызга акча керек болуп атканын, эки баланы өзү жалгыз багыш кыйын болуп атканын айткан да. Келчи. Мынаны кийчи, как раз азыр. Чеч, мынаны чеч. Кечир. Неме, сизге мынаны айчы, сизге мынаны алып келдим. Мынан кийинчи бир размери чак кесе берип, бул двойка, эки жагынан тең кесе берип кийинчи. Берке, красавчик сен. Размер чак келбесе, алмаштырып берем. Чак келди жок? Сен канчанчы класста окуйсуң? Берке, мынан кийчи. Эки? Кайсы мектепте? 27де. Мынан кийчи. Чакпы? Кара, размериңерди эле алып турмун. Жок. Бар акча. Джемперин сонун жараштырбы? Сонун жарашты джемпер. Сонун болуп кетсин да. Абакырасы бар, а? Абакырасы. Ол коробкасы чоң болуп. Саламатсыздарбы, ушу биз дагы мына «Үмүт жарыгы» коомдук кайрымдуулук фонду ушу Үмүт эженин үйүн өзүбүз дагы келип көрүп, жашоо шарты менен таанышып, чындыгында аябай мына муктаж үй бүлө экен, жардамга муктаж болуп жатыптыр. Биз дагы ошо колдон келген жардамыбызды алып келип көрсөттүк. Сиздерден дагы баардык коомчулукка кайрыла кетет элек, ушул Үмүт деген эженин күйөөсүнүн басып туруп кетишине жана үй бүлөсүнүн басып туруп кетсе, ошо дальше үй бүлөсүнүн ошо жашоосун жакшыртышына себепчи болот элеңиздер. Кудай буюрса, ушу Үмүт деген эженин күйөөсү басып кетсе, ошо балдарына, баардыгына жакшы болот да, үй бүлөсүнө. Эми мындайча айтканда, муктаждыктан чыгат, кудай буюрса.